Президент биылкы жылы сиздин алдыңызга абдан чоң тапшырма койгон. 15 мектеп салынсын, бала бакча салынсын деген ушул президенттин тапшырмасы аткарылдыбы? Толугу менен урматтуу көрүүчүлөр, бир кичинекей кулактандыруу биздин чоң экранда Бишкек шаарынын турмушунан алынган хроникалык видео кетип атат. Негизи президенттин коюлган тапшырмасы ким тарабынан болбосо дагы аткарылыш керек. Себеби өзүңүздөр жакшы билесиздер, союз болгондо президенттин тапшырмасы эмес, ЦК'нын секретарынын доклады биз үчүн закон болчу. Мен ошондой тарбияны көргөн кишимин, ошон үчүн президенттин коюлган тапшырмасы сөз аткарылыш керек, мен аткардым. Ошондо аткарганда дагы менин астыма 6 айдын ичинде, 5-6 айдын ичинде 60 миң квадрат 15 мектеп бир бала бакчаны куруу тапшырмасын берген. Эми баягы унутуп калган союздагы 3 смена иштегенди мен организовать эттим. Бул 3 смена деген таптакыр унутулуп калган кийинки 30 жылда. Анан ушу кыска сроктун ичинде сапаттуу куруш керек болчу. Бул президенттин тапшырмасы. Ошон үчүн 60 миң квадрат 15 мектеп бир бала бакчаны 6 айдын ичинде биз куруп бүттүк. Сапат өтө жакшы. Мына азыр дагы биздин журналисттер дагы кээ бир кезде барып карашып, азыр кезде система атап менен иштеп атабы, иштеген жокпу, мектептер жылуубу, сапаты кандай экен деп азырга чейин кыдырып карап жүрүшөт. Бир дагы сапатына бир күмөн саноолор же бир мындай сапаты начар экен деген сөздү уга элекмин. Сапаты жакшы бүтүрдүк. Андан тышкары ошол жерде 2,5 миллиард сомду республикалык бюджет президенттин сөзү бөлүп берген өкмөт аркылуу. Андан тышкары биз дагы местный бюджеттен 500 миллион бөлдүк. Ошол Гостройдун жазап берген проектный сметный документациясына салыштырмалуу биз 9 миллион 700 миң долларды биз экономит эттик ушул жерден. Себеби бир квадратный метрдин Гостройдун сметасы боюнча 820 доллардан болчу. Биз 650 доллардан квадратный метрин куруп бүттүк. Бул почти 10 миллион доллар деген дагы 3 мектептин баасын биз экономит эттик.